Саламатсыздарбы, Кыргызстандагы элим, кандайсыздар? Мен болсом Ризамын, мен азыр Кытайдамын. Анан кийин мен силерге бирдеме айтайын деп аткам. Мен азыркы ырды койдум, уктуңарбы? Ошол таанып атасыңарбы? Ал ыр деген Жемпул Жаймендин деген жердин ыры да, угула турган. Ал деген бөйрөк кесетін жер да, бөйрөктөрдү ошол жерге барып сатып алат көбү. Адам соётун жер алчы. Кыргызстандагы баардык кыргыз элдериме айтам, жаш өспүрүмгө айтам, ал жерге сөзсүз түрдө барсаңар болбойт. Бирок көп кишилер билбейт экен, Кыргызстандык кишилер билбейт экен ал жердин кооп, канчалык жаман жер экенинчи. Бизден көп жаш балдар ошол жерге барып сатылып кеткен, сатылып кетет да, достору алдап апарат. Достору ушундай жерде, баланчы жерде иштегин, көп акча келет, берет экен деп кыйнапчы. Анан кийин макул деп барат, баргандан кийин.